жолдун аркы бетинде көп вакыттан бери эле сыртынан карасаң жакшы көрүнгөн бир киши келе жаткан. Акыры дос аны чакырып, "Биз менен чогуу барасыңбы?" деп сурады. Эгерде маек куруп чогуу басышса, убакыт да кыскарып, баса турган жол да узак болбойт. Албетте, маанилүү нерсе жөнүндө талкуулаганды жакшы көрөм. Маселен, сыйынуу жана ишеним, чындык жана азап тартуу, куткаруучу жана анын жакшылары жөнүндө. Эң сонун, биз эмне жөнүндө сүйлөшөлү? Эмне жөнүндө болсо да, жер менен асман жөнүндө, улуу менен кичине жөнүндө, өткөн кеткен, азыркы учур, келечек жөнүндө. Силер бир теманы эле сунуш кылгылачы, мен сүйлөшкөндү жакшы көрөм. Доско бул жооп жаккан жок, бирок ал бейтааныш адам аларга жакшы жолдош болот деп ойлоп жатты. Ал машаякчыга кайтып келип, бейтааныштын жообун айтты. Бирок ал кайгылуу жылмайып, башын чайкады. Сен адашып жатасың деп ойлойм. Мен аны тааныйм. Ал биздин шаардык Бажылдактын уулу Кызылбай. Анын жашаган жери Кургонгуроо көчөсү. Ишенип кой, андан эч кандай пайда жок. Ал өтө эле көп сүйлөйт. Кылган ишинин дайыны жок. Ал туура сүйлөйт, бирок туура жашабайт. Эмне кылабыз? Андан кантип кутулабыз? Кудай биздин жашообузду өзгөртө алабы? Деп сен андан сура. Деди машаякча кеңеш берип. Досу жолдун аркы бетин өтүп Кызылбайдан. Сенин оюңча Кудай биздин жашообузда иштегенде эмне болот? Деп сурады. Эми биз баарыдан мурда күнөөлөрдү жактырбай, жаман иштерибизден четтеп калабыз. Бирок аларды баары эле жактырбайт. Бирок мурдагыдай эле жашай беришет. Ошентсе да сөзүңдү уланта бер. Экинчиден, биз куткаруучу жана жакшы бар жөнүндө билебиз. Куткаруучу жөнүндө билүүгө бир иш, ал эми анын артынан ээрчүү деген башка. Деп белгилей кетти дос. Кызылбай болсо ачууланып мындай деди. Сен мени жарга такаган келип турганын көрүнүп турат. Ошондуктан унчукпайм. Бүттү, бүттү. Мен бир нерсе айтсам болобу? Сага эч кимде эле жолтоо болгон жери жокко? Деди Кызылбай озун кыбыратып. Качан биздин жашообузда Кудай иштей баштаганда, биз жамандыктан бурулабыз. Ал бизге жийиркеничтүү болуп калат. Биз Кудайдан кечирим алабыз. Качан биз ага ишенгенде, биз жаңы жашоону баштайбыз. Куткаруучу үчүн жашагыбыз келет. Ал унчукпай жолдошуна тикее карап, "Сен Кудайга ишендиңби? Өзүңдүн ишениминг жөнүндө башкаларга айтасыңбы? Сенин жашооң сөзүңө дал келеби?" деп сурады. Кызылбай ачуулангандыктан кызарып кетип, "Сенин ишиң болбосун" деп кесе жооп берди. Досу жакын келгенде, "Мен ушинтип эле ойлогом" деди машаякчы да кошулуп. "Мен баары бир аны менен сүйлөшкөнүмө кубанычтуумун. Балким бир күнү ойлоноор." Андан ары ал экөө чогуу кетишти. Бирге келе жатканына кубанып сүйлөшүп келе жаткан жолоочулар ысык кумду кечип бара жатышканын да байкабай калышты. Чөл тилкесинен өткөндөн кийин артына кылчайышып аябай таң калып турган окуяга туш болушту. Алардын соңунда эски таанышы жакшы кабарчы келе жатыптыр. Алар аны күтүп калышты. "Тынчтык силерге" деди ал. "Сага да тынчтык" деп жооп беришти тигилер. Жакшы кабарчы алардын акыркы жолугуусунан бери эмнелерди баштан өткөргөндүгүн уккусу келди. Зыяратчылар эмнени басып өткөндөрү жөнүндө айтып беришти. "Мен силердин жолдон чыкпай, бардык кыйынчылыктардан өтүп келе жаткандарга абдан кубанычтуумун" деди ал. Анан жүзү мостоё түшүп, "Мен көп нерсе жөнүндө айта албайм. Бирок силердин алдыңарда чоң шаар жатат. Ал шаардын жашоочулары силердин каныңарды төккүлөрү келет. Бириңерди өлтүрүшөт." Зыяратчылар аны менен кош айтышып, жакшы кабарчынын сөзүнөн улам ойго батып, үн катпастан андан ары жолун улантышты. Чөл артта калып, алдыдан шаар көрүндү. Шаар өзүнүн жарманкеси менен аты чыккан эле. Себеби бул жерде түйшүктүн бардык буюмдары менен соода кылышчу. Бул шаарга келген жолоочулар үчүн жарманке аябай аскырык болоор эле. Достор дарбазадан кирип, көчөнү аралап бара жатышты. Кийген кийими да башкача болуп, түшүнүксүз сүйлөшкөндүктөн эч нерсе сатып ала алышпаган чоочундарды жергиликтүү калк дароо эле байкашты. Анан эл аларды тегеректеп алышып, шылдыңдап чоң ызычуу башталды. Ызычууну жана чет элдиктер жөнүндө кабарды уккан жарманке кожоюну кызматчыларынан тиги дүрбөлөңчүлөрдү кармап, тезден сотко алып келүүсүн буйруду. Достор каршылык көрсөтүшкөн жок. Шаардын көчөлөрүнөн аларды сүрөп өтүшкөндө да үн катышкан жок.
алар сот алдына келгенде гана коргоно башташты. Биз Асман шаарына бара жатабыз, дешти алар. Бирок эч ким аларга ишенген жок. Аларды аёсу сабап улай менен уруп, шаардыктар аларды каалаганча шыдыңдап алсын үчүн аларды тордун ичине камашты. Биздин жолоочулар өзлөрүн ушунчалык токтоо кармашкандыктан көптөр бул камактагыларды мазактабаганга элдөндөп жатышты. Бирок баары мурдагыдан да жаман болуп, акыры баарысы урушуп согушуп кетишти. Машаякчы менен досун тордон чыгарышып, кайрадан сотко алып барышты. Сот аларды козголоң чыгардыңар деп айыптап, аёсуз сабоого буйрук берди. Андан соң алардын буту колуна кишен салышып, дагы бир жолу топ элдин ортосунан алып өтүштү. Чынжырылар менен калдырап шалдырап, көчөдөн өтүп бара жатышкан жолоочуларды шаардыктар андан бетер шыдыңдашты. Зыяратчылардын чыдамкайлыгы, туруктуулугу жана токтоолугу көптөрдү, айрыкча үмүт деген баланы жашоонун маңызы жөнүндө терең ойлонууга түрткү берди. Элдердин тобу акырында мурдагыдан да күч алып, каарданып аларды өлтүрүүнү ойлошту. Бактыга жараша, аларды кайра торго салышып, буттарына кишен кийгизишти. Жакшы кабарчынын сөзүн бири-бирине эскертишип, ушундан кийин да зыяратчылардын көңүлү чөккөн жок. Экөө тең ичинен Асман падышачылыгына биринчи бара турганына үмүттөнүп, бирок сыйынууда "Сенин эркиң болсун" деп жатышты. Аларды ошентип үчүнчү жолу сотко алып барышты. Бул эл арасынан атайын тандалып алынган ишенимдүү адамдар катышкан абдан маанилүү сот болчу. Сот жамандык аттуу абдан начар киши болчу. Ал эми анын жардамчылары болсо, ушул шаардын эң жаман адамдары эле. Жамандык. Бул айыпталуучулар иштегенге жолто болушуп, жарманкеде тополоң кылып, кээ бир шаардыктарды бизде тыюу салынгандай ойлонгон өндүштү деп айыптоону окуду. Буга дос мындайча жооп берди. Мен тынч жүргөн момун адаммын. Биздин артыбыздан ээрчигендер эз акылына кирген адамдар. Алар биздин эч жамандык жасабаганыбыз деле көрүшкөн. Атүгүл ар бири өз пикирин өзгөрткөнгө укуктуу. Кимдин атуулу болууну өзү тандаганга да укуктуу. Шаарды жаман жана каардуу Белзебул башкарат. Ал эми мен болсо сүйүүнүн кудайы, Асман шаарынын башкаруучусуна кызмат кылам жана силердин падышаңарга баш ийгим келбейт. Досун эле соттоп жатышкансып, машаякчаны таптакыр унутуп коюшту. Бул айыптын көлөрү барбы? Деди жамандык. Бар. Деди бир адам залдан жана алдыга чыкты. Анын аты ичи тардык болчу. Ал досту көрсөтүп, бул жаман биздин мыйзам машаяктык эмес деп ырастап жатат. Ырымчы деген экинчи күбө мындай деди. Ал биздин такыбалыгыбыз куру бекер деп айтып жатат. Үчүнчү күбө да табылды. Аны табак жалагыч дешчү. Ал колунда бийлиги барларга жагынып, кошомат кылып, алардан аз да болсо пайда жана садага үмүт этчү. Сиздин урматыңыз. Бул адам биздин башкарчубуз Балзабул жөнүндө кандай жаман сөздөрдү айтса, так эле ошондой сөздөрдү биздин шаардын урматтуу жана ардактуу тургундары жөнүндө да айтты. Айтууга ооз да барбайт. Бирок ал сиз жөнүндө да жаман сөздөрдү, жаман нерселерди айткан. Жамандык муну көтөрө алган жок. Ал доско кайрылып, акмак десе, бул адил адамдын эмне деп айтканын уктуңбу? Өзүмдү коргоого бир нече сөз айтууга мүмкүн бекен? Деди дос. Биринчи койгон айып жөнүндө айтсам, мен дагы бир ирет кайталагым келет. Кудай сөзүнө каршы болгон эч бир мыйзамды кудайдыкы деп атоого болбойт. Андан соң экинчи күбөгө бурулуп, эгер кудайга эмес, адамдарга жагынган ар кандай такыбалык куру бекер болот. Ким кудайдын эркин түшүнүп, ага баш ийсе, ошол гана такыба. Бир аз унчукпай туруп, ал үчүнчү айыпка мындай деп кошумчалады. Силердин башкаруучуңардын жана анын кызматчыларынын орду жердин алды деп айтам. Акыркы мезгилге чейин жамандыктын көздөрү жек көрүү менен жанып турду. Бирок ал сотту мыйзамга ылайык өз сөзү менен жыйынтыктоону каалады. Сөзүн аягында ал жардамчыларына кайрылып, жазаны жакшы ойлонуп чыгарууларын суранды. Анткени досту жазалоого да, райым кылууга да укуктуу, деди жана дос өлүмгө татыктуу экенин эскерте кетти. Жардамчылар тез эле бир добуштан чечим чыгарышты. Айыпталуучу күнөлүү жана аны өлтүрүү керек.